Биз азыр, Жогорку Кеңештин депутаттары, фамилиянын кыргызча вариантын киргизишти да. Көнүп калган ов, ованын ордуна дан, тан мүчөлөрү уланып атат. А сиздин фамилияңыз кандай? Джамилова. Мушарафхан. Сиз Жамила дагы Мушараткан болуп калат экенсиз. Бул боюнча оюңуз кандай? Кандай мыйзам чыкса, кандай ушу Кыргызстанда закон чыкса, hammasiga bosh egamiz. 68ga kiraman mana. Жаш көрүнөт экенсиз. Рахмат чоң. Эми мен 80ге кирип калдым. Ушу орусча совет дәвиринде көнүп калдым эле. Кандай кылса кыла берет да депутаттар. Болсо болот. Эми көнүмүш адатка айланган үчүн бизге башында бир аз ыңгайсыз сезилиши мүмкүн, бирок убакыт өткөн сайын уже баарыбызга, кулагыбызга угула берип, уже көнүп калабыз го дейм. Ну, в принципе, каршы деле эмесмин, против деле эмесмин. Нейтрально. Нейтральный отношусь, ооба. Жакпадыбы? Хорошо. Калете болуп калатпы дейм да. Типа башкача го дейм. Башкача. Каршысызбы же макулсузбу? Жок, каршымын. Хорошо, рахмат чоң. Кандай, жактыбы, жакпадыбы же? Жакты. Жактыбы? Жакты.